Ысык. Кырык. Ысык. З. Ысык. Ысык. З, зың, зың. Биз билдик, Адилет мырза каяктан болот экен. Адилет мырза таластан болот экен. Таластанбы? Тамаша, Адилет мырза, клип сонун болуптур. Клибиңиз куттуу болсун. Буюрса, эми бул, менин оюмча, миллион аздык болуш керек, 5 миллион, 6 миллионго чейин жетели. Эми бирок 6 миллион деген, эми бизде азыр оюнубуз бар, 6 миллиондук оюнубуз бар. 6 миллион. Утсаңыз, алты 7 миллион. миллиондук жокпу дечи? Азыр максатыңыз бул наушникти кийесиз кулагыңызга, мен сизге музыка коюп берем, укпайсыз, сөздү айтам. Сиз максатыңыз мен кайсы сөздү айтып жатканымды табышыңыз керек. Даярсызбы? Даярбыз. Келиңиз анда, наушникти кие бериңиз кулагыңызга, бул сизге. Кайсы музыканы коюп берейин, Аяйжан? Любой жүрөгүңө жакын ырлардан кой. Кулагыңызга кийилди. Каттуураак кой. Мынакей, азыр музыканы коебуз, баардыгыңыз. Мен справедливый, атым баягы Адилет деген, справедливость, справедливый. Азыр кеттик, уккан жоксуз. Башка ыр жок беле деп эле тамашаланып эле кете берсин. Маймыл, маймыл, маймыл. Барбы? Маймыл, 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 маймыл. Балби. Макул, кийинки сөз. Экинчиге өтөрөлү. Даң, даң. Даң, даң. Туура, туура. Ысык көл, Ысык көл, Ысык көл, Ысык. Трусы. Ысык көл, Ысык, Ысык көл, Ысык. Оозумду караңыз, оозумду караңыз. Ысык көл. Өрүк. Ысык. Кырык. Ысык. З. Ысык. З, зың, зың. Жок, макул, бул сөз бүттү. Шымкенттин кыздары зың, зың. Жок, андай эмес. Адилет, Адилет. Каниет. Адилет. Адилет. Туура. Адилетпи? Ооба, туп туура. Өзүм турбайм. Ооба, өзүңүз турбайсызбы. Брекет. Президент. Брекет. Президент. Брекет. Брекет. Туура болду. Адилет мырза, чече бериңиз. Эмне деп ойлодуңуз? Президент деп, анан дагы башкача деп. Жакшы, достор, негизи бул оюн аябай татаал. Ушундай бир наушниктен катуу музыка чыкканда мен деле таппай калып болчумун. Жок, ыр аябай эме экен. Жакшы экен. Башка ыр койсоң болот деп эле, ладно, мен. Сонун, Адилет мырза, Адилет мырза, бул эми оюндардын башталышы, оюндардын башталышы. Биз билгендей эле, сиз эми өзүңүздүн чыгармачылык чөйрөңүздө ушул шоу бизнеске аралашканга чейин ушул Казакстанда сынакка катышып келгенсиз, конкурска. Анан кийин буга чейин эфирден да тышкары сүйлөшүп калдык, ушул сынактагы ырды ырдап берсем деп калдыңыз эле. Азыр эми жакшы мүмкүнчүлүк бар. Бүгүнкү New TV шоу бул эми мүмкүнчүлүктөрдүн программасы. Бизде алтындай болгон микрофонубуз бар. Бул микрофонду көп ырчылар кармаган, көп ырчылар кармаган, Майкл Джексон, көп, көп Брайан ырчылар. Макнайт кармаган деп ойлойм. Ооба. Кайсыл ырды ырдайбыз азыр? «Арыш жакасында» деген ыр. Бул деген ошол Казакча ыр, Казакча ыр. Бул ыр биринчи орунду алып келген мага. Баягы эң биринчи, баягы Кадыр түнүнөн кийин эле Астанада өткөн Шамши Калдаяков атындагы эл аралык конкурстардан алып келген ыр. Анда мен азыр сизге ушул алтындай болгон микрофонду тапшырайын. Достор, сиздер да күбө болуп коюңуздар. Адилет мырза, сизге микрофон. Алтындай болгон үнүңүз менен, алтындай болгон микрофон менен азыр сонун чыгарма жаңырат болуш керек. Буну отуруп эле ырдап коеюн. Бул деген мындай Жайыргактуу. Баягы, эл сынчы, эл тараза дегендей жакшы ырлардын бири. Биздин Рыспай агабыздай деп айтышты алар деле ошол. Келиңиздер, сиздердин кол чабыңыздар менен түз эфирде Адилет Азимов. Кеттик. Бул жандуу үн, достор, жандуу үн. Өзүңмен арыстын боюнда тааныстым, жайнаган гүлдөй курбум сен, жагада турдуң сен. Жаз эди гүл күндө, кайдасың бул күндө? Сени издеп. Сыр боюн шараладым, сени издеп арманым, сыр боюн шараладым. Алдыңда бир бакыт турган септел катып, толкунга карап ойланам, аңдитиң жай гана. Жаз эди гүл күндө, кайдасың бул күндө? Сени издеп арманым, сыр боюн шараладым. Жаз эди гүл күндө, кайдасың бул күндө? Сени издеп арманым, сыр боюн шараладым. Сени издеп арманым, сыр боюн шараладым. Вау, баракелде! Сонун, Адилет мырза. Достор, сиздер байкап алгансыздар болуш керек, буну эми фонограмма дейиш мүмкүн, бирок Бирок деген бул деген чын эле фонограмма. Бул микрофонду деле алып алыптырмын го, микрофонду таштап деле койсом. Бул түз эфирде, достор, жандуу үн болду. Адилет мырза, сонун, үнүңүзгө береке. Рахмат, чоң рахмат. Эми, достор, эми бул эми оюндардын башталышы. Адилет мырза, негизи сиз ойлоп калдыңыз болуш керек, эми New TV Show дегенден эле аз эле оюн депчи, бирок биз оюндарга байбыз. Ооба, жакшы. Мен оюндарды аябай жакшы көрөм, оюндарды ойногонду жакшы көрөм кичике кезимден баштап эле. Бирок азыркы оюндар биздики математикалык оюндар. Андай оюндарды жакшы көрөм, кете берейин деп. Тамаша. Азыр бизде оюнубуз бар. Негизи ырлардын көпчүлүккө кайырмасынан биз кара сөз менен эле сизге окуп беребиз кайырмасын, кара сөз менен эле, ыр түрүндө эмес, кара сөз менен эле окуп коебуз. Сиздин максатыңыз кайсыл ыр экенин табышыңыз керек. Ырдап берип койсоңуз дагы андан соң болот. Даярсыз, а? Даярсызбы? Чын элеби? Кеттик. Биринчи ыр. Ой, картайба, көп жаша, ай, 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 жан апа, ой, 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 байлыгым апакем, ай, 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 баары сен. Бул кайсыл ыр, кимдики? Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер да тапсаңыздар болот. Все, таптым. Ким? Бул Нурмат Садыровдуку, «Жан апам». «Жан апам». Акыркы жообуңуз «Жан апам»? «Апам» деген ыр да. Эми эмесин билбейт экенмин, бирок тексттеринде ошол ырлар, ошол баягы припевинде бар да, «Жан апам», анан кийин «апакем» деген. Анда биз азыр эми туура жообун угуп көрөлү. Туура жообун бизге жаңыртып берсе. Картайба, көп жаша. Сонун, туптуура, сонун, сонун. Бирок кийинки ыр дагы бар эми, бул эми башталышы да. Мен сагына берем, сагынып келем, арманыма азаптан жазылган белең. Эмнеге билбейм, мен такыр ишенбейм, кабарың жок, түшүнбөйм, кай жактан издейм деген ыр саптар. Бул кимдин чыгармасы? Хит болду беле негизи? Бул ыр хит болгон, көп кыздардын жүрөгүн ооруткан. Илгери, э? Менин оюмча, илгери эмес, бир Илгери де. Илгери. Качан? Жакынкы эле аралыкта, 2010, 2009, 2011-жылдары бул ыр хит болду. Жайбы, ошону айтып койчу. Жай ыргактагы ыр. Буну, менин оюмча, бир укканда буну Айым ырдаган. Мырза ырдаган. Мырза ырдаганбы? Все. Ким? Нурлан Насип. Нурлан Насип. Мен сагынып келгем, на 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 на, ошол беле? Эмне үчүн аны? «Сагынам» деген ыр окшойт. Угуп көрбөйсүзбү сөздөрүн? Жок. Мен сагына берем, сагынып келем, арманыма азаптан жазылган белең. Эмнеге билбейм, мен такыр ишенбейм, кабарың жок, түшүнбөйм, кай жактан издейм деген ыр саптар. Ошол го дейм. Ошол акыркы жообуңуза. Бизге анда азыр туура жообунча. Сагынуу же Сүйүү балким. Ошо «Сагынам» деген. Бизге анда туура жообун угуп көрөлү. Сонун, сонун, таптыңыз. Бул эми оңойлор болчу, Адилет мырза. Оңойлорун биз эми жалаң башталышына беребиз да. Азыр татаалдар кетти. Кетпей койдуң эсимден, келем сага кайра. Кайда, качан, мен өзүмдөн эми, кайда, кайда. Кайда, кайда? Кайсыл ыр саптарда ушул сөздөр бар? Жаңы ыр окшойт, э, бул, э? Жок, бул ыр хит болгон, азыр деле хит болот, болуп дагы болот. Ой. Эски ыр окшойт анда, э? Дагы бир жолу угуп көрөйүн, э. Достор, эгерде сиздер да тапсаңыздар, 56 56 72 сандарын терип, түз байланышка чыгып, айтып көрсөңүздөр болот. Тыңдап көрүңүздөр. Кетпей койдуң эсимден, келем сага кайра. Кайда, качан, мен өзүмдөн эми кайда, кайда. Кетпей койдуң на периштем, э? На, албетте, жок, ал эмес. Кетпей койдуң ана эсимден. Биз анда туура жообун угуп көрөлү, Адилет мырза. Макул. А эгерде таппай Кайда, калсаңыз. кайда эмеспи? Жок, азыр угуп көрөлү. Ладно. Эгерде таппай калсаңыз, сиз анда ырдап бересиз, э? Келиңиз бизге. Жок, мен анда. эми билсем, ырдап берем. Ооба, туура жообун жаңыртып берип койсо. И Кетпей койдуң эсимден, и келем сага кайра. Кайда, качан, мен өзүмдөн. Билет экенсиз го сөздөрүн. Билет экенмин да. Ооба да, эмне эле билмексем болот атат деп. Жок, мен эми атайын эмес, эме, баягы Кара сөз менен окуганда башкача. Мындай айтып койдуңуз да, сиз деген эме деп айттыңыз, баягы хит болгон, хит болот и хит боло берет дедиңиз. Болот. Мен бул баягы негизи мындай ырлар эме да, биздин эски ырларды айтсак болот да: хит болгон, хит болот и хит дагы в будущем болот да. Аяйжан хит болобу ошондо? Хит эми кудайдын буйругу, болсо болот. Эми кийинки ыр саптарды угуп көрүңүз, кара сөз түрүндө. Кеттик. Кыялымдан кетпес, кайра кайтып келбес махабатым, мейли жалгыз калсам, мейли бактың тапсам, сенин бактың менин бактым, сенин бактың менин бактым, менин бактым сенин бактың. Мейли сенсиз күндөр өтсүн, мейли сансыз түндөр өтсүн. Омар эмеспи? Жок. Или эме, азыр дагы бир шанс болсун. Дагы бир мүмкүнчүлүк. Мирбек Атабеков, Мирбек Атабеков. Эме, текстин дагы бир жолу. Дагы бир жолу тыңдап көрүңүздөр. Кыялымдан кетпес, кайра кайтып келбес махабатым, мейли жалгыз Жок, эстедим. Кана? Ким эме, жана Алихан. Кыялымдан. Бизге туура жообун жаңыртып берсе. Келбес. Ремикс го бул. Ремикс. Жай эле. Адилет мырза, негизи баардыгын туура эле таптыңыз, ырлардын баарын билет экенсиз. Эми сизден да бир жандуу кыскача бир чыгарма суранса, кайсы чыгарманы азыр жандуу аткарып бере аласыз акапелла? Ну, «Махаббат» деген ырды ырдап Келиңиз. берем. Келиңиз. Мындай эле. Мындай эле. Күттүм жазды, сүйүүнү күттүм, неге келбеди? Тагдыр мага белегин бул жолу да, бул жолу да, бул жолу да бербеди. Махаббат, махаббат күтөмүн, махаббат, билемин, бакыт сенден жаралат. Махаббат, махаббат, мен качан, махаббат, жылдыздарды учам аралап, hey. Ей, ей, ей! Эми, Адилет мырза, сизге келгениңизге чоң рахмат. Менин оюмча, баарыңыздар билгендей эле, New TV шоу программасында бүгүн Адилет Азимов мыкты чыгармасын жандуу менен сиздер үчүн арнап бермекчи. Адилет мырза, бирок менде акыркы бир өтүнүчүм бар сизге. Биз негизи бул өтүнүчтү буга чейин келген меймандан да өтүнгөнбүз. Бул жакта бизде жарнамалык сөздөрүбүз бар. Ушул жарнама түрүндө, реклама түрүндө окуп бересизби? Бул экран сизге. Жана рекламалар көрүп жүрөсүз да, жарнамаларды. Ошондой образга кирип, образ менен. Кыздар, саламчик! Ушундай ызгардуу суукта үшүп калчыдай жатсаңар, силерге «Чоң апа» компаниясы жаңы заманбап жүн байпак тартуулайт. Бул байпакта Индиянын жыпар жыттуу одеколондору колдонулган, ошондуктан конокко барганда уялбайсыз. Жашоо керемет! «Чоң апа» компаниясы. Сонун, сонун. Чоң рахмат сизге, ийгиликтер каалайбыз. Ал эми азыр баардыгыңыздардын назарыңыздарда Адилет Азимов, а мен сиздер менен коштошом, сүйүктүү телекөрүүчүлөр. Буюрса, эмки эфирден көрүшкөнчө бар болуңуздар, аман болуңуздар, жашооңузда бир гана музыка ойносун. Мен Арсен Султанов, сак саламатта.